Здравствуйте, Домодедово. Сколько? Я сделаю, ты посмотри. Хорошо. Вообще. Ну да, там, блин, Ташкент на улице. Потихоньку. Потихоньку, да. Сколько, брат? Сейчас скажу. А, нормально, слушай. 2317. 2500, короче, да? Только у меня к тебе просьба будет подождать. Стой, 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 стой. Подождать сможешь? Где? Там. Я без денег. Надо будет уходить. А, Извини, да. Ладно, успехов. Пожалуйста. Ассалому алейкум, туугандар! Кандайсыңар, иштеп атасыңарбы, чарчабай? Байракта аэропорттон эми эле терминал Бдан чыксам эле, мына кол тосту да, токтотуп эле. Эми очередь күтүп отурбай, алып кетип кала берейин шаарга деп эме кылсам, Домодедового дейт. А болуптур десем, канча деп ценасын айтты. 2200 экен десем, 2500 болот экен да деп, мени сөзгө алаксытып, бардачокту бир сыйра карап, ичинде эчтеке жок эле, машинанын эле документтери бар эле. Эчтеке жок болгон үчүн секин сөзгө алып түшүп кетип калды да. Мен түшүнбөй, бери жака бул эмнеге чыгып, эмнеге түштү деп түшүнбөй калдым да, подозрительный болуп калды. Бери жака келип видеорегистраторду карасам, көрсө, бул ушинтип токтотуп, таксистердин бардачогундагы акча пакчалар болсо уурдап атыптыр да, ушул жерде туруп алыпчы. Так что этият болгула. Колунда чоң папкасы бар экен, сумкасычы, ону тизенин үстүнө коюп тосот экен дагы, секин сени сөзгө алып туруп, бардачоктогу акча пакчаларды болсо алат экен да, ошентип уурдайт экен. Жакшы, бардачокто эчтеке жок эле. Алейкум ассалам, Сардар, кандай, тынчсыңбы өзүң? А бул цыган го дейм, көрүнүшүнөн көрүнүп эле турат го. Мунун сумкасы бар экен, мен адекватный эле бир адам окшойт деп, мени кыйла сөзгө тартты да. А мен телефон чукулап, ценаны карачы, канча көрсөтүп атат Яндекс деп, мен алаксыт сөзгө, мен телефонду чукулап, нары бери болуп атканда, мен буну караган жок да, бул кеңири. Айла жок, колдон келбейт экен, эч кимдин башына салбасын мындайды. Мен көптөн бери сколиоз оорусу менен ооруйм, ошондуктан боюм өспөй калган. Сколиоз оорусу менен ооругандан бери жашоодон үмүтүмдү үзүп койдум эле. Оңолуп келаткандарды көрүп, үмүтүм жанданып, силерден жардам сурайм. Кыргыз элим, кайрымдуулук кылып коюңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, мага орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүн 9-апрель 2024-жыл. Менин уулум Баяман 19 жашта, көптөн бери сколиоз оорусу менен ооруп келет. Жаралганына өзү да нааразы болуп кетет. Урматтуу кайрымдуу кыргыз элим, кайрымдуулук кылып койсоңуздар. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Менин атым Баяман, мен 19 жаштамын. Мен көптөн бери сколиоз оорусу менен ооруйм, ошондуктан боюм өспөй калган. Сиздердин жардамыңыздарга муктажбыз, жардам берип коюңуздар, кыргыз элим. Карталар өзүмө караштуу, М Банк өзүмкү, номеринин аягы 19, Баяман А деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, номеринин аягы 7871, Айзирек Р деп чыгат, өзүмдүн эжем болот, ишеничтүү баары. Кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Бардачокту чукулап карап атканын карасам, эчтеке таппай, шап түшүп кетип калды. Мени күтүп турасыңбы, аяктан акчам жок эле деп, мен эчтеке дей элек эле, шап түшүп кетип калды. Кийинки таксини токтотту, мен уже жылып атканда элечи.